Деп мен сага. Тирүү болчу көйнөгүнүн. Кайсыл кызга керектир? Кондитер үч бөлүмү. Бул жакта аябагандай кызматкерлерибиз аябагандай көп. Жогу. Жумуш үстүндө дагы ырдап, өздөрүнүн кызматкерлерине жагымдуу маанай тартуулап атышат. Ассалому алейкум, Азамат аке. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Ырдаганча иш кылып атасыз. Ооба. Негизи ырдаганды жакшы көрөсүзбү? Ооба, жакшы көрөм. Өзүңүзгө жаккан бир чыгарма ырдап берсеңиз анда кесиптештериңизге. Мейли, арнап берейин. Дарак белең жазда бүчүр байларын, күздө түшкөн жалбырагын сагынбай, кайсыл кызга кадалбасын карегим, баары бөлөк, баары сенден башкача. Азамат аке, сиз өзүңүздүн маданиятка эң мыкты салым кошконуңузду билесизби? Жок, билбейт элем. Сиз маданият кызматкери болбой калганыңыз үчүн маданиятка эң мыкты салым кошуп атыптырсыз, байке. Куттуктайбыз бул сизге. Рахмат чоң. Тирүү болчу, сулуу болчу. Кандайсыз? Жакшы. Жакшы иштеп атасызбы? Жакшы. Ырдаганча кесиптештериңиздин маанайын көтөргөнчө дегендей. Ооба. Ырдап берип койбойсузбу өзүңүзгө жаккан бир ырды аткарып берип Мейли. койсоңуз. Ушул жерде баардык мына апалар кызмат кылат. Дүйнөдө апалар аман болсун деп, «Мен дүйнөнү апам менен тааныгам» деген ырды ырдап берейин. Мен дүйнөнү апам менен таанысам, мен апамды көйнөгүнөн тааныгам. Тирүү болчу көйнөгүнүн гүлдөрү, баскан сайын бажырайып ачылган. Сизге ушундай сонун бизден белек болсун. Рахмат, алла ыраазы болсун. Даярсыздар жигиттери, бул жакта дагы бирөө ырдап жатат. О, ассалому алейкум, Толкун аке, кандайсыз? Жакшы, алейкум. Жакшысызбы? Ырдап, кесиптештериңиздин маанайын көтөргөнчө ырдап атасызбы? Ооба. Бизге бир куплет ырдап берип койбойсузбу анда? Макул. Мен сага келемин майлуу кечте, ортодо сүйүү баро деңиздей. Олтуруп экөөбүз көпкө чейин, кетчү элем мен кайра түн ичинде, кетчү элем мен кайра түн ичинде. Сүйөм деп мен сага айта албайм, сүйөрүңдү бир өзүңдөн байкай албайм. Алтыным, жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра мен кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Ай, азаматсыз го. Бул сизге белек.